Саламатсыздарбы! Чүй облусунун Чүй районундагы Ленин жол айылынын Исмаил Борончиев атындагы орто мектеби бешинчи классынын окуучуларынын 20-май энелер күнүнө арналган ыр дестелери. Эне менен теңдеше албайт эч бир жан. Эне күн, күн батса да жанып турган. Эне баарынан ыйык, кымбат, үй бүлөнүн куту. Апалар, жаз күнүндөй сулуусуңар, жарык берип күн нурундай жылуусуңар, өчүрбөй коломтонун отун жаккан, бөлөөнүн берекеси кутусуңар. Төмөнкү ыр саптары сиздердин урматыңыздарга. Мен апама ырдан белек сунайын, оорубастан күлүп жүргүн ылайын, кайгы капа тартпаңызчы ар дайым, узун өмүр мен Кудайдан сурайын. Алтын апам, тарттың анча муң кайгы, бизди багып канча чачың агарды, эр жетилип балдарыңыз чоңоюп, келди мына сизди бакчу убагы. Апа, апа, жаным апа, сен өзүң аябастан мага мээрим төгөсүң, кокус менин күчөп калса жөтөлүм, кайгы муундун тереңине чөгөсүң. Апа, апа, жаным апа, сен өзүң мени мынча ээри жаздап өбөсүң, өңүң тургай түшүңдө да айтасың, аман жүргүн, ишиң алга жөнөсүн. Апа, апа, жаным апа, сен өзүң акыр түбү мен деп жүрүп өлөсүң, эмгегиңдин 10 000ден бир үлүшүн эси жогуң кайдан сага төлөсүн. Күндө күлүп мээрим төккөн энекем, куттуу болсун майрам күнүң энекем, бир өмүргө жашаганың жетпейт го, көлдөн учкан элесиңди эстесем. Акын болуп ыр жазып даңктай алсак, ардактап төр берип даңктай алсак, адамбыз деп айтууга акыбыз бар, энелердин ак сүтүн актай алсак. Аткан апам тура ишке шашып бараткан, энелердин баардыгы тең башкага бакыт жасап бериш. Дуу бол, ыймандуу бол деп үйрөткөн энекемдин асыл кебин угуп келем, ыраазымын, канча айтсам да аздык кылат. Сагынтпайт сенден башка уйку кимди, түн багып ирмебедиң кирпигиңди, момурап бешигиңмен үн чыгарсам, күлүңдөп кабагыңа күлкү кирди. Энени барктай билели, кадырын дайым сезели, кызматын кылып талбайлы, өкүнүп кийин калбайлы. Жаркыным жаным апам, жалгызым күнүм апам, жылмайып күлүп турган ал мен алтын апам. Урматтуу энелер, бүгүнкү майрамыңыздар кут болсун. Бактыбызга апаларыбыз аман болушсун. Апа атанын, эженин, аганын да ордун баса алат, бирок булардын эч кимиси апанын ордун баса албайт.